Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган уй музоосу менен сатылат. Назар салып көрүп туруңуздар, музоосу эркек, уй төртүнчүсүн тууган, мынакей, караңыздар. Ээсинин номери экранда, эркек музоосу менен сатууга чыгып жатат. 10 литр сүт берет экен азыркы учурда. Көккө чыга элек дейт. Ден соолуктары жакшы экен. Караңыздар, ээсинин номерин экранга коюп койдум. Чалып байланышсаңыздар болот. Мынакей, сүт чыгыштарын дагы көрүңүздөр. Саап көргөзүп атат. 10 литр сүт берет экен, туугандар. Бул уйдун адреси Кочкордо. Жети областка доставка уюштуруп берем дейт. Маселе жок доставка боюнча дейт, туугандар. Мынакей, эркек музоосу менен баасын 195 миң сурап жатат, туугандар. Дагы соодалашып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. 2 май 2026 жыл. Ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, чалыңыздар ээсине. Болгону бир баш музоосу менен. Төртүнчү музоосу экен, туугандар, көрүңүздөр, мынакей. Баасын айттык, 195 миң сом деп сурап жатат. Ээси дагы түшүрүп берет. Жети областка салып жиберет, туугандар. Карап көрүңүздөр. Ушундайлардан алам дегендер болсо, чалыңыздар, ээсинин номери экранда. Мына, үрптөрү дагы узун узун, кармаганга удобный экен. Баасы дагы жөндүү, туугандар, көрүңүздөр. Ээси менен сүйлөшүп, байланышып, видеобуз менен көрүп алсаңыздар болот. Мына, бизге жиберди видеону, көрүңүздөр, туугандар. Эркек музоосу, достор. Мынакей, 195 миң сом баасы.